Ош Шапалак унаа базарында Тиколорду да бир катар көрсөтүп берели. Бул Тиконун жылы 95, баасы жазылбаптыр. Мына кызыл түстөгү Тико, жылы 96, 100 000 сом дейт. Арткы көрүнүшү дагы жакшы. Азыр бир катар аралатып Тиколорду өзүнчө тартып бергени аракет кылалы. Бул жакта место дагы аз экен. Жакшы карап алсаңыз болду. Сизде эмес Тико? Канча баасы? Баасы 180 000 сом дейт. Коробка автомат, алды арты электр көтөргүчтүү. Мына ушундай Тико. Бул жакта дагы бир Номерди? ак Тико. Кайсыл жерде бейбү? 160, 96 жылы, 170 000 сом. Коробка механика, коробка механика. Бул Тико кимде экен мына? 125 миңге берет экен. Мына ушул Тикону 125 миңге берет экен, бирок номерин дагы жазбаптыр. Номери дагы жазылбаптыр. Мына көк түстөгү 95-жылы чыгарылган Тико, баасы 160 000 сом. Ички көрүнүштөрү, коробка механика, алды электр көтөргүчтө. Ак түстөгү Тико сиздики, баба? 100 000 дейт баасы. Баасы 100 000 экен. Алды арты электр көтөргүчтөрдө, коробка механика. Механика. Арткы көрүнүшү дагы орто. Мына ушундай. Мунун жанында дагы көк түстүү Тико. Баасы канча, шеп? Баасы канча экен? Баасы 200, э? Коробка автомат, механикабы? Коробка механика, алды арты электр көтөргүчтөрдө экен. Мына ушундай, туугандар. Бунун